Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу унаа сүйүүчүлөр, урматтуу жалпы кыргызстандыктар! Биз сиздерге Азамат унаа базарынан чоң саламды жолдомокчубуз. Бүгүнкү биздин чыгарылышыбызда бул жактагы жалаң япошка унааларын көрсөтөбүз. Арасында ар кандай унаалар болушу мүмкүн. Алдыбызда кандай унаалар чыкса, ошолордун бааларын, ошолордун жылыны, кайсыл объем экенин, ошолор баарын сиздерге көрсөтөбүз. Биринчи эле бул жерде турган Toyota Altezza кара түстө турат. 2003, 168 пробег экен, автомат, эки объем, 3900 доллар. 0709 13 10 13 деген номерге чалыңыздар, кара түстө турат. Бул жерде ак түстөгү Honda Fit 2003, 1.3 экен, 4300 доллар. 0776 38 97. Toyota Windom 132 пробег жүрүптүр, газ менен дагы жүрөт экен, автомат, 6-7 расход дейт. Шаар ичинде жүргөндө газ менен. Ал эми сиздер мунун баасын сурасаңыздар, 4500 доллар экен. 0701 13 33 19 деген номерге чалыңыздар дагы, ушул Toyota Windom унаасын көрүңүздөр. Бул жерде негизи дагы бир жакшы көк түстөгү Honda Fit унаасы чыгып атыптыр, ошону тартып коелу. 2003, 1.5, 4700 доллар, 0559 900 886 экен. Караңыздар, өтө көзгө жагымдуулугу деле жакшы экен, бирок состояние сы жакшы, Fit экен. Subaru Legacy BL5, 2004, эки объем, 4600 доллар, 0708 874 786. Nissan Teana 160 миң пробег, 2002 жылы. Надо платить, братишка. 2.5 объем, без вложений дейт, 3000 доллар, автомат, 0557 69 01 05. Honda Inspire ак түстөгү унаасы 2005, 205 пробег жүрүптүр, 2003 жыл экен, 3 объем, 5300 доллар, 0704 75 44 04 деген номерде турат. Ушунун жанында эле серебро цвет те 2004, 5950 доллар, 0704 28 80 25. Honda Stepwagon Spada унаасы 2004, 2.4, эки объем экен, баасы келишимдүү, 0779 32 15 32. А мунун баасы канча экен мунун? Алты, э? Бул пробег канча? Пробег 280. 280, 6300 доллар сурап экен. Honda Stream унаасы 2001, эки объем, 3700 доллар, 0707 432 043. Наличка бар, реальный керек болсо канчага бересиң муну? 3,5. 3,5га бересиз. Боло турган баасы. Документтери жакшы элеби? Нормально өзүм. Ходовой лору жасалыш керек жок, мотор коробкасы жакшы. Только баасын келиш керек, айдаш керек экен да. Биз анда бул жактагы Honda Step RF3 унаасын дагы көрсөтүп коелу. 2002 жыл экен, эки объем, 5300 доллар, 0771 97 97 29. Honda Stepwagon RF2 2000 жылы, эки объем, баасы азыр сурап көрөбүз, 0764 20 00. Баасы канча экен мунун? 4,8. 4,8, 4800 доллар. Бул RF бирби, экиби? 2. RF2, э? RF2. Артынан дагы көрсөтүп коелу. Subaru Outback унаасын көрсөтөбүз. Кара түстө. 2004, пробег оригинал, 3 объем. 6200 доллар. 0707 65 54 22. Ак түстө Honda Odyssey унаасы 2000 жылы. 2.3 объем, 3700 доллар. 0707 965 737. Honda Fit 2003, 1.5, 4700 доллар. Номери жок экен. Биз бул жактагы унааларды көрсөтөлү. Бул жерде дагы бир RF3 унаасы турат экен. 2002, 313 миң пробег, эки объем, 4700 доллар. 0741 53 13. Burada Subaru Legacy B4 2002, 3 объем, боксер, автомат, автозавод дейт, полный комплектация, арткы жакта көрсөтүп туруучу задний камерасы дагы бар экен. Баасы 3700 доллар. 0507 626 286 деген номерге чалыңыздар дагы, ушул Subaru Legacy ак түстөгү унааны көрүңүздөр. Бул жакта кара түстө Toyota Ipsum унаасы турат. Пробег оригинал, 2004 жылы, 2.4 объем, 6500 доллар. 0777 43 41 97, кара түстө турат. Биз эми бул жактагы турган Toyota Wish унаасын көрсөтөбүз. 192 пробег, 2003, 1.8 объем, состояниясы жакшы дейт. Баасы 5700 доллар. 0558 05 37 76. Так, биз бул жактагы унааларды дагы сиздерге көрсөтөлү. Toyota Ipsum, 2002, 217 миң пробег, автомат, 2.4 объем, 5850 доллар. 0559 900 886. Honda Accord көк түстө экен. 2004, коробкасы автомат, 2.4, баасы болсо, тилекке каршы, келишимде да жазыптыр. 0559 900 886 экен. Honda Jazz срочно сатылат экен. Объем 1.3, 2007, механика. Honda Step унаасына обмен кылат экен. Баасы 5800 доллар. 0554 456 466. Уже Toyota Vitz, Toyota Aygo унаасы экен. 2007, 1 объем, механика, 5 расход кылат деп жазыптыр. Баасы келишимдүү. 0705 777 577. Toyota Ist 2002, 1.5, 4400 доллар, автомат. Subaru Legacy B4 экен, автомат, 2 объем, 4000 доллар. 0700 519 666. Toyota Noah 2003, автомат, 2 объем, 5200 доллар, срочно. 0709 996 560. Toyota Aristo 2000 жылы, 3 объем, 4500 доллар. 0770 45 05 20, боз түстө экен. Бул жагында Toyota Raum унаасы, 2003, автомат, 1.5. Все детали родной деп жазыптыр. Кузовдары баары өзүнүкү дейт. Баасы 4700 доллар. 0555 227 298. Бул жакта жашыл түстө Honda CR-V, төрт дөңгөлөгү деген тартат деп жазыптыр. Жылы 2002, 2 объем, сигнализациясы бар экен. Баасы 4800 доллар. 0704 564 140 деген номерде турат. Сыртынан состояниясы жакшы экен. Honda Odyssey 2001, 2.3 объем, расход шаар ичинде болсо 12, трассада 10 деп. Газ менен дагы жүрөт экен кошумча. 165 миң километрге 500 сомдук газды куйсаңыздар, жүрөт экенсиздер. Телефон номери 0705 55 21 55, баасы 3800 доллар. Биз андан ары бул жердеги ак түстөгү Honda Fit унаасыны көрсөтүүнү улантабыз. 2002 жылы, отличное состояние деп, 1.3 объем, 3200 доллар. Өтө арзан экен. 0556 20 30 32, ак түстө, 3200 доллар. Honda Odyssey Absolute 2003, 2.3 объем, автомат, 5200 доллар. 0505 45 95 35. Кара түстө кайрадан Honda Fit 2004, 1.3, 4000 доллар. 0501 01 07 21. Toyota Ipsum, 157 пробег, 2002, 2.4, 5600 доллар. 0702 46 58 10. Honda Odyssey Absolute 2003, 2.3, пробег 140, состояниясы жакшы дейт, 5100 доллар. 0555 67 67 87. Ушунун эле жанында дагы бир ак түстө 2002, 2.3, состояниясы дагы жакшы дейт, 5200 доллар. 0555 67 67 87. Toyota Ipsum рестайлинг 2003, 2.4, 147 пробег, автомат, 6500 доллар. 0555 28 96 86. Honda Odyssey мокрый асфальт цвет экен. Пробег оригинал дейт, абсолют, автомат, 2003, 2.3, 5200 доллар. 0709 35 75 00. Subaru Outback 2004, 195 пробег, 5 ступка, автомат, 3 объем, 5900 доллар. Honda Odyssey Absolute 2003, оригинал, 3 объем, автомат, 5600 доллар. 0555 91 32 71. Nissan Tiida деген унаа экен, 138 пробег, 2008, 1.8, 5800 доллар. Toyota Opa 2002, 154 пробег, 1.8 объем, 4800 доллар. 0703 62 02 09. Subaru Legacy Универсал 2005, объем 2. Родная краска дейт, один хозяин, без турбо дейт. 164 пробег жүрүптүр. Баасы жазылаптыр. 0708 282 229. Toyota Caldina 2003, 1.8, 4700 доллар. 0700 905 592. Бул жакта сатылбай турушат. Объявлениясы жок. Toyota Windom, 180 пробег, 2002, 3 объем, газ менен дагы жүрөт экен, автомат. Состояниясы деле бирок жакшы экен бул, ак түстө. Баасы 5300 доллар экен. 0702 225 588. Кайрадан Honda Odyssey, ак түстө, 2003, газ, бензин, объем 3.2, автомат, Абсолют, баасы 5400 доллар. 0703 898 988 деген номерге чалыңыздар дагы, баасын билип көрүңүздөр. Toyota Ist 2004, 1.3, пробег 163 экен, 3700 доллар. 0555 60 05 32. Ак түстө. Honda Accord 2001, автомат, 1.8, 3200 доллар. Окончательно 2900 долларга берет экен. Арзаныраак Honda Accord издеген мекендештер болсо, көрүңүздөр, 0502 20 04 74 деген номерде турат. 2900 доллар. Окончательный баасы. Биз бул жактагы кайрадан Honda Odyssey 2000 жылы, 2.3 объем, состояниясы жакшы, 4100 доллар. 0750 49 57. Ушул эле Odyssey, кайрадан Odyssey Prestige 2003, 3 объем, автомат, 5300 доллар. 0750 49 57. Үстүндө люк дагы бар экен. Toyota Caldina, серебро цветте, 2003, 2 объем, 4500 доллар. 0556 56 53 69. Көк түстө Honda Fit, 159 пробег, 2003, 1.3, 3900 доллар. 0725 39 11. Көк түстө өтө жасалган Honda Accord унаасы бар экен. Алты ступка, Евро R деп жазылып тур. Пробег 129, 2003, 2.4, мульти ролл дейт, кожаный салон, круиз контроль бар дейт. Баасы 6300 доллар. 0778 77 88 71 деген номерде турат бул жерде. Сиздер муну жакшылап эске алып алыңыздар. Правый руль, бирок автомат экен. Правый руль, автомат. Honda Civic, ак түстө. 250 000 пробег. Жылы 2000, 1.5 объем, 3300 доллар. 0700 33 75 72. Кара түстүү Honda Stream унаасы 2002, 2 объем, жылы 35 сурап атат экен, 3500 доллар. 0770 190 405 деген номерге чалыңыздар. Ушул эле окшош цветте, серебро цветте Toyota Caldina унаасы, 220 пробег, 2003, 1.8, 5200 доллар. 0701 644 000 деген номерге чалыңыздар дагы, баасын билип көрүңүздөр. Honda Accord 2004, 187 пробег, автомат, 2.4 объем, 5500 доллар. 0500 42 00 00 деген номерге чалыңыздар. Кара түстүү Honda Odyssey'ди көрсөтөбүз. 2002, 2.3 объем, машина таза дейт. Жакшы, өзүңүз жакшы. 4.2 сурап атат экен. 0700 06 42 64 деген номерге чалыңыздар. Мунун бола турган баасы канча болот, байке? Боло турган баасы 3.9. 3.9 окончательно. Айдап көрсө, 50 доллар түшүп беребиз. 50 доллар. Реальный айда эметсе, машинаны көрсүн биринчи. 3850, ичи оорубайт да, эми мейли, эми буюрсун деп беребиз да. Негизи машинаңыз кайсы жакта жүргөн, шаар ичинде элеби? Балыкчыда. Балыкчыда. Ички салондорунан көрүп коюңуздар. Эгерде сиздер Odyssey унаасын издеп жүргөн болсоңуздар, ушундай арзаныраак издеп жүргөн болсоңуздар, сиздерге арзан эле берем деп жатат. Номерин сиздерге дагы бир жолу жарыялап коелу. 0700 ал 06 46 64 деген номерге чалыңыздар дагы, реальный клиент болсоңуздар, сүйлөшүңүздөр. Сиздер 15 размерде комплект титан дискада, ушундай жакшы протекторлор, жакшы состояниеда ушундай дөңгөлөктөрдү издеген болсоңуздар, комплект 15 размерде 195 65 15 15 миң сомго берет экен. 0708 88 22 58ге чалыңыздар дагы, ушул бир аз сүйлөшүп көрүңүздөр, түшүп бериши мүмкүн. Ушул аягында Honda Stream унаасын көрсөтүү менен жыйынтыктайбыз. Honda Stream 2005, 2 объем экен, состояниясы отлично дейт, 4500, 4450 доллар. 0702 88 22 58. Караңыздар, Honda Stream унаасы. Биз эми бул видеону жыйынтыктайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу мекендештер, видео жаккан болсо, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Биз сиздер үчүн көрсөтүүнү кайрадан эле уланта беребиз. Көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.